Салам, мекендештер, саламатсыздарбы, урматтуу айымдар жана мырзалар! Сиздер көрүп турган бул биздин команда, биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү группанын адамдары. «Меридиан» аттуу Москвадагы балыктын этин чыгаруучу, ошондой эле морепродуктыларды чыгаруучу чоң компания. Азыркы убакта биздин группа эс алуу, тыныгууда турушат. Бул жакта маектер болот, пикирлер алмашат, жумуштар боюнча советтер болуп, ушундай уюмдар, чогулуулар болуп турат. Сиздер көрүп тургандай, бүт баардыгы конвейерный цехтер. Бул жакта балыктын эттери туздалып, упаковкаланып, салынып турат. Маал маалы менен тыныгуу болот. 6 күн иштеп, бир күн эс алуучу жумуш. «Меридиан» компаниясы, жатакана бекер, регистрация бекер, айлык акы 2640 рубльдан жазылат. Андыктан кимде ким иштейм деген болсо, баардык адамдарды чакырабыз. Бул жигит да биздин командада, униформасын көрүп турасыздар. Бул жакта +6 градустан +12 градуска чейин жылуу. Ошондуктан эч кандай коркпостон, үркпөстөн биздин ушул «Меридиан» компаниясына келсеңиздер болот. Ал эми кийинки бул көрүп турган компания, бул болсо Москвадагы «Агама» аттуу балык чыгаруучу, өндүрүүчү чоң компания. Бул жакта дагы силер көрүп тургандай, упаковка, укладчик жумуштары керек. Бул жактын айлыгы 2400, ал эми тиги «Меридиандыкы» 2640. Жатакана бекер, тамак аш «Агамада» бир маал бекер, а жанагы башындагы «Меридиан» компанияда эки маал бекер. Айлык акы бир жагында 2640, а бул жакта болсо 2400 болуп саналат. Айлык акы күнүнө, сменасына 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Тамак аш бир маал бекер болот, упаковка кыласыз, ошондой эле тамак аш дагы бекер болот. Сиздер көрүп тургандай, бул жак болсо ашканасы. Ашканада эки маал тамак берилет. Урматтуу айым жана мырзалар, кимде ким биздин компаниядан иштейм деген болсо, жакшы иштери бар. Официалдуу жумуштарга орноштуруу компаниясы ар дайым сиздер үчүн туруктуу, стабилдүү жумуштарга чакырат. Өзүңүздөр көрүп турган тамак аштар, кудайга шүгүр. Андыктан, урматтуу жаамат, ар дайым биз менен байланышта болуп, YouTube каналга катталып, биздин «Жакшы иштер бар» долбоорубузуна жазылып, өзүңүздөрдүн каалаган жумуштарыңызды тандап алсаңыздар болот.